бир гана чет өлкөдө эмес, Кыргызстандын ичинде дагы ошондойлор тартып койду деген ойлор көп айтылат. Сиз өзү Кореядагысын айтсаңыз, ошондой учурлар болгонбу? Ошол болгон. аябай ызаланган учурду бир эстеп айтып кетсеңиз. Азыр кандай билбейм. Кезинде мен бокс ташып жүргөндө бар болчу да, эми ошол финалда Рахманкул Абатов экөөбүз боксташканбыз. Финалда эми мен утуп алдым да мындай. Анан утуп алып, анан эми нагыл эле мындай уткам. Анан чыкса тигин колун көтөрүп койду. Анан агайыбыз барып туруп эле тиги записканы карайт да. Көрсөт десе көрсөтпөйт. Тиги агай берип койду, тиги агай берип койду деп эле, тиги судья берип койду, бул судья болуп койду деп көрсөтпөй койду записканычы. Анан агай барып тигине кармап алып, сен эмнеге каякта карап отурдуң десе, анан мен Мирланга бергем десе, анан жүр деп туруп, тигин көрсөт деп туруп, анан көрсөтсө, эми бардык судья мага берип турду ал кездечи, жеңиштичи. Тиги главный судья тияка берип коюптур. Анан тигин кайра микрофон менен объявлять этип мага берген да. Кайрачы.